Саламатсызбы, урматтуу замандаш. Анда эмесе биз сабагыбызды улантабыз. Азыркы өтөт турган тег бул шилтеме же гипершилтеме деп аталат, теги деп аталат. Бул А теги. Мынакей көрүп тургандай, бул дагы түгөйлүү тег болуп эсептелинет. Ачылуучу тег жана жабылуучу тег. Эми А тегинин эң негизги абдан керектүү, эң негизги ар дайым жазылат турган дагы бир атрибуту бар. Бул href деп аталат. Href барабар файлдын аты дегенибиз бул ошол биз шилтеме бере турган файлдын аты болуп эсептелинет. Жана бул файлдын аты тырмакчанын ичине жазылат дагы. Анан кийин бул жерге болсо файлга шилтеме дегенибиз ошол сөзүбүз, башкача айтканда ушул сөздү басканда шилтеме катары биз файлдын аты деген файлды ачуу шилтемесин жасап жатабыз. Жана сөзсүз түрдө жабылуучу тег. Ошондой эле бул берилген папкадагы ошол папканын ичиндеги эле файлга шилтеме. Ал эми ошол биздин негизги файлыбыз турган папканын ичинде дагы бир папка түзүп, анын ичиндеги файлга шилтеме жазайбыз десек, анда папка деген сөзсүз түрдө папканын аты кетет, анан кийин слеш сызыгы, андан кийин файлдын аты кетет. Бул папкадагы файлга шилтеме деп турат. Бул жазууну басканда ошого кетет. Жана үчүнчүсү тескерисинче бул ошол файлыбыз, негизги файлыбыз турган папканын сыртындагы файлга шилтеме жасаш үчүн моундай болгон эки чекит, анан слеш жана файлдын аты. Эми мунун баарын айтып отургандын да кажети жок. Азыр ошонун баарысын практикада карап көрөлү. Ал үчүн биз менин биринчи сайтым деген папкабыздын ичинде мынакей азырынча бир эле файлыбыз турат. Бизге ар кайсы файлдарга шилтеме жасаш үчүн 2-3 файл керек болот. Ошондуктан биз муну азыр копиясын алалы, көчүрмөсүн. Анын үчүн эмне кылабыз? Муну бөлүп алып Ctrl+C жана Ctrl+V. Мына бул жерде бир копиясы түштү. Мунун дагы атын өзгөртүп койгулу. Мисалы, индекс 2. Негизи бул жерде биз индекс 2 деп өзгөртүп атабыз. Сиздер болсо каалагандай ат менен өзгөртө берсеңиздер болот. Бирок бир айтып коё турган нерсе, негизги файлдын аты сөзсүз түрдө латын тамгалары менен англис тилинде болуш керек. Анткени эгерде сиз кыргызча же болбосо орусча тамгаларды колдонсоңуз, анда ал файлга шилтеме болбой калат. Эмне үчүн дегенде, ал файлды орусча тамгаларды түшүнбөйт. Ошондуктан кандай гана ат койбосоңуз дагы ал сөзсүз түрдө латын тилинде болуш керек. Мынакей экинчи файлды мунун ичин өзгөртүп коелу. Биринчи файлыбыздан айырмаланып туруш үчүн. Анын үчүн ачабыз дагы edit жана бул жерден мисалы могу менин биринчи баракчам дегендерди алып салалы. Бул жакта калсын. Мисалы клавиатура. Бул экинчисин да алып салалы. Жана сохранить деп коелу. Андан кийин эми бир папка түзөлү дагы ошол папканын ичине жазайлы. Создать папку. Мисалы, Бори деген ат коюп коелу бул папканын ичине. Жана мунун копиясын дагы ушул папканын ичине коелу. Муну болсо биз индекс 3 деп коелу. Мынакей мунун да ичин өзгөртүп түзөлү. Тиги биринчи менен окшош болбош үчүн. Азыр. Так, edit. Мында дагы, мында тескеринче муну калтыралы да, калган UL деген списоктарды алып салалы. Мынакей алып салдык. Муну дагы сактайбыз. Мында жаап салабыз кайра. Ал эми үчүнчүсүндө болсо биз сырттагы мисалы мынакей система деген бир системалык биримдиктен сүрөтү бар. Ушул папканын сыртында турат. Мына биздин папкабыз, ал эми бул болсо ошол папканын сыртында турат. Ошол файлга үчүнчү учурда ошол файлга ссылка жасайбыз. Так, мунус индекс 3 болду. Эми мынакей индексти ачалы дагы биз ушул А теги аркылуу ошол файлдарга, биз азыр эле көрсөткөн файлдарга шилтеме жасап көрөлү. Анын үчүн эмне кылабыз? Мынакей ачтык. Индекс дегенбиз. Эми баштайбыз. Мынакей могу жерден баштайлы. А деп баштайбыз.
жана href сөз түрдө жазылат турган атрибуту барабар. Биз биринчи шилтемени мынакей мына index 2 деген ушул эле папкада турган index 2 файлына жасайлы. Анда барабар дейбиз дагы, тырмакча алабыз. Жөн эле index 2 деп жазабыз дагы, анын кеңейтилишин жазабыз. HTML сөз түрдө кандай файлга шилтеме жаза алсаңыз дагы, сөз түрдө анын ошол файлды жазып атын жана аны чекиттен кийин сөз түрдө кеңейтилишин жазышыңыз керек. Index HTML жана тырмакча менен жабабыз, кашаны жабабыз. Бул жерге болсо ошол файлга шилтеме жазылат турган сөздү жазышыбыз керек. Мисалы, жөн эле шилтеме 1 деп коелу. Орусча эле. Бул жерде орусча же кыргызча жаза берсеңиз болот. Шилтеме 1. Эми бул жактан болсо кайрадан биз a тегин жабышыбыз керек. /a. Эми муну сактайбыз дагы, азыр жыйынтыгын көрөлү. Демек ошол эле файлыбызды ачабыз. Мынакей биздики шилтеме 1 деп чыгып калды. Эми ушул эгерде шилтеме 1ди басат турган болсок, мына биз жанагы index 2 деген файлды ачып атабыз. Мына бул жерде сүрөт да коюлуп калган экен. Index 2 файлына кирдик. Кайра артка кетебиз. Мына шилтеме бассак, index 2 файлы ачылат. Демек бул шилтемебиз иштеди биздики. Эми экинчи шилтемени жасайлы. Экинчи шилтемени биз мынакей мына body деген папканын ичиндеги index 3 деген файлга жасайбыз. Анда кайрадан ачабыз. Жазып отурбаш үчүн муну эле көчүрөлү. Ctrl+C жана астына Ctrl+V көчүрдүк. Эми бул жерде index 3 деп өзгөртөбүз. Бирок биздин index 3 файлыбыз body деген папканын ичинде. Анда бул index 3'түн астына биз body деп папканын атын жазабыз. Body. Андан кийин сөз түрдө slash жана index 3. Шилтемени болсо шилтеме 2 деп өзгөртүп коелу. Шилтеме 2. Сактайлы. Мынакей көрдүңүздөрбү? Body деген папка /index 3 файлы сактайбыз. Кайра текшеребиз. Муну обновить этишибиз керек. Мына экинчи шилтемебиз чыкты. Эми ушул шилтемени басып көрөлү. Мына экинчи шилтемени бассак, body деген папканын ичинде index 3 html деген файл ачылды. Мынакей бул шилтемебиз дагы иштеп жатат. Андан ары кеттик. Андан ары кетип, эми 3-чү шилтемени түзөлү. Дагы эле көчүрөбүз. Ctrl+C, Ctrl+V. Бирок биздин 3-чү шилтемебизде биз мынакей могу жердеги папканын сыртындагы система деген сүрөткө жүргүзүшүбүз керек. Бул жерде карасаңар, мынакей JPEG деп турат. Башкача айтканда, бул сүрөттүн кеңейтилиши JPG форматында болуп турат. Демек, менин биринчи файлымда мынакей папкабыз, бул папканын сыртында болуп турат. Биздин эреже боюнча папканын сыртына чыгыш үчүн биз эмне кылабыз? Ал үчүн 2 чекитти коебуз. Мынакей жөн эле 2 чекитти коюп койсок бул жака, биз папканын сыртына чыктык. Эми бул жерде биз шилтеме 3 деп өзгөртөлү. Ал эми бул жакта болсо биз ошол сүрөттүн атын жазышыбыз керек. Демек, сүрөтүбүздүн аты система деп аталат. Система точка биздики JPG деген форматта болчу, анда JPG деп жазабыз. Мынакей. Демек, папкадан сыртка чыктык 2 чекит менен жана система JPG деген сүрөткө шилтеме беришибиз керек. Бул шилтемени биз шилтеме 3 деп өзгөрттүк. Сактайлы. Сактайбыз. Эми жыйынтыгын көрөлү. Жаңылантабыз. Барагыбызды мына шилтеме 3 деп чыкты. Эми шилтеме 3'тү бассак, биздики азыр ошол сүрөтүбүз чыгышы керек негизи. Мынакей сүрөтүбүз, башкача айтканда ушул сүрөткө шилтеме болду. Мына биз демек 3 түрдүү шилтемени түздүк азыр. Эми бул шилтемебиз биринин артынан экинчиси кетип атат. Муну мындай болбостон мындай тизме түрүндө кылып койсок жакшыраак көрүнөт деп ойлойм. Ошондуктан муну тизме түрүндө кылышыбыз керек. Ал үчүн эмне кылабыз? Ал үчүн биз мынакей мунугу маркерлөө тизмесин алалы. Муну эле көчүрүп келебиз.
ушул сапчаны. C мунун үстүнө коебуз. Ctrl V. Жана эң акырындагы дагы UL жабуучу. Ctrl C. Ctrl C жана бул жерге Ctrl V деп койдук. Мына OL. Биз OL менен баштаптырбыз дагы, UL менен бүтүп коюптурбуз. Жок, ошонус туура эмес. Мына бунубуз дагы UL болуш керек. Туура эле. OL деген мурунку тизменик экен. Мынакей UL деп баштадык. Бул жактарга болсо биз LI'ни көчүрүп салабыз. Мына Ctrl C, ар биринин астына Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. Демек биз жанагы шилтемелерибиздин баарысын азыр тизмеге, маркерлик тизмеге айланттык. Эми жыйынтыгын карап көрөлү. Сактайбыз биринчи. Обновить этсек, мынакей биздин тизмебиз, шилтемебиз, кечиресиз, шилтемебиз эмне болуп калды? Албетте, ушул маркерлүү тизмеге айланып калды. Эми шилтемени текшерип көрөлү дагы бир сыйра. Биринчи шилтемени басабыз. Биринчи файлга кетти индекс 2 деген. Кайра артка кетебиз дагы экинчи шилтемени басабыз. Экинчи файлга кетти. Бул Bori деген папканын ичиндеги файлга. Жана үчүнчү шилтемени басабыз. Бул система JPEG деген биздин папкадан сырткаркы файлга шилтеме жасалды. Мынакей, демек биз шилтемелердин 3 түрүн тең көрдүк. Ушуну менен бул сабагыбыз аягына чыктык. Ал эми шилтеменин дагы бир башка түрлөрүн биз кийинки сабакта карайбыз. Ушуну менен сабак аягына чыкты. Сак саламатта болуңуз.